BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Экини көк көз боюнча Бишкекте дүйнөлүк конгресс өтүп, ага дүйнөнүн 23 өлкөсүнөн кесипкөй адистер жана эксперттер катышты. Экини көк көз боюнча дүйнөлүк конгресс дүйнөнүн орус тилдүү бөлүгүндө биринчи жолу болуп жатат. Анткени дал ушул региондо бул орунун жайылыш деңгээли жогору. Эң биринчи Кыргызстандын өзүндө экини көк көз боюнча абал оор. 100 000 кишиге 6 оорулуу туура келет. BBC бул оорунун жайылуу себептерин сурап Кыргызстандын оорулардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин жогорку категориядагы эпидемиолог жана паразитолог дарыгери Усувалиева Жумагүлгө кайрылдык. Бизде эпид кырдаал өтө оор деп айтсак болот. Анткени жылына 1000 жакын адамдар операция жолу менен лечение алышат, дарыланышат. Анын ичинен 15%га чейинки 14 жашка чейинки балдар. Тилекке каршы ушул балдардын арасында да 4-5 жаштагы да балдар бар. Ошондуктан бизде азыр Кыргызстанда бир гана эрте диагностикалап операция жолуна жеткирбей консервативдик жол менен дарылоо биринчи биздин максат. Анткени айлана тегерек абдан азыр ушул эхинококктун жумурткалыктарына бай, байырлаган, баардык шарттар түзүлгөн. Биз айлана тегерек менен күрөшүүдө бир гана иттерди гана дарылап ошол менен гана жеңе алабыз. Бүгүнкү күнү айыл жерлеринде биз сурамжылоо жүргүзгөндө иттерди дарылоо маселеси абдан начар, төмөндөсөк болот. Анткени ветеринар кызматкерлер жеке менчик болгондуктан алар баардык адамдардын үйүндөгү иттерди көзөмөлгө ала албайт. Ошондуктан бул жерде жоопкерчилик ар бир иттин ээси, кожоюну жоопкерчилик болуш керек. Эхинококкоз негизинен ит жана мышыктан жугат. Анткени личинка стадиясы курттар деп коет, иттин ичегисинде гана чоңоет. Ал эми альвеококкоз рак оорусуна тете болгон оору. Ал талаа жырткычтарынан жугат. Түлкү, карышкыр жана жердеги кемирүүчүлөрдөн жугат. Кыргызстан агрардык мамлекет болгондуктан адамдар жайлоого иттерин алып чыгат. Иттерине тамакты өз убагында же жетиштүү бербегендиктен алар талаадагы эхинококкоз менен ооруган кемирүүчүлөрдү жейт. Азыр айыл жеринде дагы альвеококкоз жайылып кетти. Мурун союз убагында жылына 1-2 факты катталса, азыр жылына 50-200 чейин катталып жатат, деди Жумагүл Усувалиева. Ушул постсоветтик мамлекеттерде биринчи жолу болгондуктан ушул жерде абдан мындай көйгөйлүү маселелер көп көтөрүлүп атат. Мурун мындай ачыкка чыкпай турган жерлер ушул жерден чыгып атат. Презентациялардан себеби дегенде башка мамлекеттерде 100 000 калкка алганда аз астан 1 жетпеген көрсөткүчтөр 0-0. Ал эми бизде 100 000 калкка алсак 6 көрсөткүч деген бул эң ушул жердеги презентациялардын эпид кырдаалы начар деп мындай ойлосо айтсак болот да. Бул эми адамдар коомдун да жардамы керек. Коомдун да жардамы керек. Себеби дегенде ар бир адам ит багып атканда эмне менен дарылайм, эмне менен тамактанам деген бир жоопкерчилик менен багыш керек. Элди аралап кызмат кылып жүрөбүз. Ошол сурамжылоодо бир үйдөн 4-5 иттер бар. Аларды дарылоо маселесине келгенде алар укуклары да келбейт да, малдарыбызды кайтарат деп айтат. Ошондуктан бул маселени элдин арасында калктын аң сезимин жогорулатууга өтө көңүл бурушубуз керек да. Себеби дегенде элдердин үйүндө күндө ити менен жашайт. Ал эми бул медициналык кызматкерлер, ветеринардык кызматкерлер бир гана аларга жолдомо берет да. Ал эми ар бир үйгө барып итин дарылап же итин кармап байлап биз аларга тамак жасап бербейбиз да. Ошондуктан адамдардын ушул иттердин кожоюндарынын жоопкерчилигин күчөтүү керек. BBC дүрбүсүндө подкастын уктуңуздар. BBC'nin маектеши жогорку категориядагы эпидемиолог жана паразитолог дарыгер Усувалиева Жумагүл болду.